7 март Бишкек шары Даршан Холл ресторанында Бек Борбиевтен ретро-концерт. Жаздын алгачкы күндөрүндө 80-чи жана 90-чу жылдарга саякатка чыгалы. Ошол 80-чи жылдарым. Айымдардын эл аралык майрамынын урматына өзгөчө чай концерт. Ошондо эле ретро дискотека сиздерди күтөт. Билет баасы 1500-дөн 2000 сомго чейин. Башталышы 19:00. Сурап билүү телефон номери 0706 21 36 30.